Эми кимде гана болбойт. Сен деле ичип көр 1-2 литр арак. Анан кандай состояние болор экен? Ал Кабиров боюнча депутаттык комиссия түзүү боюнча. Ошон үчүн сиздерден суроолор бар. Бирчи микрофон. Эми кимнен гана башында ар кандай нерсе түшпөйт. Эркек балдар баарлы эркектин деген баарлы мушташып чыгышып эле жүргөн. Эми бул жагы баягы коомчулукка чыгып кеткен, камерам шет берип калды окшойт. Мен бүгүн уктум, алар встречный заявление берип, Жээнбек Кабиров менен жарашыптыр. Мен жарашкан нерсени кайра козгоп жана кандай кылсын деле менин оюмча өтө эле кажети жок. Эми Абировдун кылганына өзү да өкүнүп кечирим сурап атат. Эми жаштыкта эми ким гана адашпайт. Анан бул эми обычный эле бытовой адам менен адам түртүшүп кетет, урушуп кетет дегендей нерсе да. Бул жерде эми Абировду апарып камап, анан следствие кылганын деле эч бир кажетин көргөн жокмун. Вообще не думал, что он на такое пойдет. Но если он пошел на такое, значит у него были какие-то причины. Я его самого не видел, конечно, как это случилось, тоже надо спросить. Может, давили, может, у него, может, какое-то нападение было. Есть в законе самозащита.